Showed me right from wrong, taught me to be strong. Need you more than ever, Ya Rasulullah. You came to me in that hour of need. Need you more than ever, Ya Rasulullah. You filled my heart. Ош областынын Ноокат району Төлөс айыл аймагына караштуу Кара Кечит айылынын тургуну Мырза Салиев жаңы үй салып, ага эң биринчилерден конокко саиттерди чакырып, алардын батасын алуу ниети менен дасторкон жайды. Ага коңшу Өзбекстанда, Тажикстанда жана Кыргызстандын ар кайсы аймактарында жашаган пайгамбарыбыздын урпактары келишти. Ал эми Бишкектен Борбор Азиядагы саиттер уюмунун башчысы Саид Умар Алмасханов өзүнүн жамааты менен барды. اللهم صل على سيدنا المصطفى على حبيبك نبيك مصطفى. اللهم صل على سيدنا المصطفى على حبيبك نبيك مصطفى. Кан ата бабалар. Кош келипсиздер. Биз өтө кубанычтабыз. Мына бул жагы коңшу чет мамлекеттен, Өзбекстандан жана биздин борборубуз болгон Бишкектен жана башка жерлерден келип отурасыздар. Бул албетте өтө бир кубана турган иш. Экинчиден, бул дасторкондо Алла Таала өзү сыйлаган мусулмандардын арасында Алла Таала өзү ушундай бир сый урматка, жогорку даражага Алла Таала өзү инам кылып берип койгон мына саид авлады келип отурасыздар. Менин атым Мукаддас Ажы. Атам Молла Шарафиддин Ахун. Менин фамилиям Хожа Нияз. Мунан келди, өзүм хакыйкый саид болбосом дагы, фамилиямда Хожа деген ат бар экен, сиздерге аралашуу акым бар да. Аралашып. Өзүм ушу Төлөс айыл өкмөтүндө турамын. Атам энди Орто Азия таанылган дин алымы болуп, 30дан ашык өз колу менен араби, фарси тилдерде китеп жазган, санжара тарыхтарды жазган. Анан ошол себептүү биз дагы эс тарткандан эле дин үй бүлөдө тарбияланганбыз. Ушу жаштыгыбыздан колубуздан келишинче динге кызмат кылып келип атабыз азыркы убакытка чейин. Максатыбыз акыркы демибизге чейин ушу динге кызмат кылыш. Мындан тышкары, мына төратам жакшы билет, бул кишини өзүмө ата кылып, дайым ушу жакшы жаман мааракаларда баш көз болуп бирге жүрөбүз. Өзүм Кызыл-Кыя шаарында бир 30 жылга жакын баш имам, хатип болуп иштегенмин. Уламалар кеңешинде мүчө болуп кызмат кылып атабыз. Саиттер пайгамбар алейхисалату вассаламдын урпактары болуп эсептелет. Пайгамбар алейхисалату вассаламдан, Фатима энебизден, Фатима деген кызыдан тараган. Бул Азирети Али разиаллоху анхунун жары болгон. Ошондон эки уул болгон: имам Хасан, имам Хусейн, Асан, Үсөн деген. Ошол Хусейнден тарагандарды саиттар деп атайбыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын каны бар. Ошондуктан ким сиздерди урматтап сыйласа, пайгамбарыбызды урматтап сыйлаган болот. Ким пайгамбарыбызды урматтап сыйласа, Аллах Тааланы урматтап сыйлаган болот. Мунун акси, тескериси, ким сиздерди мыскылдап же башка кылып, сиздерди карих көрүп жамандаса, пайгамбарыбызды жаман. Көргөн болот, Алла сактаган болсун. Ошондуктан, албетте, сиздерди колубуздан келишинче биз калбан, жүрөктөн дагы сыйлайбыз. Дайым мына ушу төрө аталарыбыз менен, Батырхан төрөбүз менен жолугушуп калсак, мына ушундай бир ата бала дагы мындай кылып кучакташып көрүшпөсө керек, ушундай мехир мухаббат менен көрүшөбүз. Биздин мехрибиз пайгамбарыбызды сүйгөндүгүбүздөн, пайгамбарыбызды өзүбүзгө жакын көргөндүктөн, ушу пайгамбарыбыздын каны бар ушу кишиде деп жакшы көрөбүз. Муну мен көп жерлерде айтып келемин. Ошондуктан, урматтуу Саид туугандар, Алла Таала баардыгыңыздарды пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа алейхисаламдын чыныгы ауладыдан, зурриятыдан кылган болсун. Пайгамбарыбыздын урматы үчүн сиздерди дагы Алла Таала жашооңуздарды берекелүү кылсын. Бул жерде бир гана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын урматы үчүн, шу кишилердин авлады экен деп, шу кишилердин бир көңүлүнү алып, дуасын алайын деген максатта мына Мырзабек инибиз ушул чайды уюштурду. Мына Аббас инибиз кечетен бери ушул жерде уктабастан кызмат кылып атат. Онан тышкары канча сыртта балдар, кыздар, келиндер кызмат кылып атат. Ошого сиздерден сураныч, чын жүрөгүңүздөрдөн ушу кызмат кылгандарга дуаңыздарды бериңиздер. Амин. Şu meselelere verilgen o atalar namaz kılın. Амин. Allah özü biz Peygamber. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem var bir kulculuğumuzu Allah'dan. Рахмат. Рахмат. Мырзака, о мен деле дуам эмес. Бүтүн шетте азизи мукаррам болгон улуктарыбыздын, алымдарыбыздын дубасын айтабыз. Бириңизге, миңиңизге туман берсин, тапканыңызга баракат. Кадыр кымбат улук күндөрдө, пайгамбарыбыздын улук айларында, шабан айлары, эхсан садакаңызга обалан бар дуа кылсын. Улук ханаданыңызга пайзы баракат. Дайым эшик ачык, дасторконуңуз жайык болсун. Азизи мукаррам болгон бурадарларыңыз алдыда болсун. Төрө далалыңыз төрүңүздө, дамлаларыбыз төрүңүздө. Узак жакындан меймандарды чакырып, мына ушундай кылып ыздахандарда тикке туруп кызмат кылышты. Сизге, бизге насип болсун. Мубарак болсун. Бизге мубарак болсун. Алла ыраазы болсун. Тапканыңызга баракат. Алла. Пайгамбарыбыздын урпактары ислам динин жайылтуу максатында дүйнө жүзүнө таркап кетишкен. Алардын саны бир нече миллиондоп саналат. Эл ичиндеги үлгүлүү үй бүлөлөр турган жерге Аллах берекесин берип, жакшылыктары көп боло тургандыгы айтылат. Пайгамбардын урпактары барган жерде, эгерде эл, ошол жердеги жашаган журт эстүү, кыраакы болсо, ошолордон өтө чоң пайдаланса болот. Алардын ошол бир назары же болбосо бир берген батасы эле кишинин келечегидеги максатка жетишиге ошол түрткү болот да. Ошонун үчүн булардан пайдалансын эли журт деп, Алла Таала буларды жер бетиге тараткан себеби да ошондон улам деп билебиз биз. Иш чарада көпчүлүктүн суранычы менен Саид Умар Олмасханов Борбор Азиядагы саиттер боюнча жүрүп жаткан иштери жана алдыдагы пландар туурасында сөз сүйлөп, үй ээсине ыраазычылык билдирди. Дасторкон жайган үй ээси Мырза Салиев келген коноктордун баарына сый көрсөтүп, белектерди берди. Мында саиттердин аксакалдарынын бирине автоунаа белек кылды. Алла ыраазы болсун. Тапканыга баракат, тапканыга баракат. Дайым атыңыз озо берсин. Алла. Хажыга эмди дуа кылыңар. Рахмат. Рахмат. Эркин, бияктан киргизебиз. Эки жактан. Баштап чечип туруң, чечип туруң. Телпек чечип туруңуздар, чечип. Хажы, алың, алың ананы. Муну эми алып туруң. Чечпейсиздер энди муну, таможнядан өткүзчөй чечпейсиз. Таможнядан өткүзчө чечпесин. Чечиң, чечиң, boshni chechingizlar. To'ni bo'lganda to'nini ham yechmasdan o'tadi. Өзүң ал. Kataragı var mı? Өзүм кийгизем. Cheching, cheching, cheching boshni. Boshni cheching. Akamni sovg'asi. Alloh rozi bo'lsin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Иш чарада Куран окулуп, сүйүктүү пайгамбарыбызга салаваттар айтылды. حفظ الإله كرامة لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رسول سلام عليك، صلوات الله كلها عليك، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Parvardigor olam bu ukamizni qilayotgan xizmatlarni mukofotini Alloh o'zi bersin. Amin. Mana ko'pchilikda xizmatda turibdi, hamisha tilini o'tkir, Amin. yuzini yorug' qilsin. Amin. O'tgan qiblagohlarini olayotgan Amin. jannat bog'chalardan. Amin. Parvardigor shunchalik farzandlarni tarbiya qilib, mana qatorga qo'shib, islomga, mo'min musulmonlarga chiroyli xizmatlarni qilib, labbay deb turibdi. Alloh kuch quvvat bersin. Amin. Bu kishini yonlarida turib, mana xizmat qilgan birodarlarni, hammalarni Alloh tan jonlarini sog' qilsin. Мына бүгүн Бишкектен келдик, бир топ жамаат болуп келдик. Мына бизге чакыруу болуп, ушул бир дасторкон салып, жаңы конуш куруп, ушул Саид Ахлил Байт мүчөлөрүн бир сыйлап коеюн деген жакшы ойлору, тилектери бар экен. Бүгүн мына бул жерге мына жалаң гана буга чейин тарых такталып, документтерин колдоруна алган саидтер чогулушту, топтолушту. Өзбекстан тараптан келди, Тажикстан тарап. Биз тилек кылабыз, ушундай саидтерди чакырып дасторкон салган болсо, акырет күнү пайгамбарыбыздын коногу болсун, пайгамбарыбыздын үй бүлөсүнүн коногу болсун, иншалла. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына бүгүн Ноокат районунда Төлөс айыл өкмөтүндө турабыз. Бул жерде биздин бир инибиз ошо Кыргызстандагы, кайда болсо ошо Орто Азиядагы саидтерди, башкача айтканда, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын чыныгы урпактарына, чыныгы урпак дегенде силсила деп коет, санжыр менен пайгамбарыбызга барып такала турган чыныгы пайгамбарыбыздын урпактарын үйүнө чакырып, ушулардан бир дуа алайын деген максатта чай уюштурган экен. Мына биз дагы насип кылып, ушул Орто Азиядагы баардык саидтердин ошо өкүлдөрү менен бир дасторкондо отуруп чай ичип, ошондой дуа тилектер кылынып, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламды эскерип, мавлюд окулунуп, Куран тилаваттар кылынып, ушу пайгамбарыбызга жана пайгамбарыбыздын авлад урпактарына ыйгарган болдук. Алла Таала ошолорду баардыгын кабыл кылган болсун. Ушундай жакшы жөрөлгөнү уюштурган Мырзабек инибизге дагы Алла Таала үйүнү куттуу, берекелүү кылып, ушул үйдө дайым ушундай жакшылыктар болсун. Окулган катмы Куран, катмы кожолор, салаваты, дүрүт, такбиру, ташрыктар, келген меймандарыбыздын пай кадамдары, улук ханаданыңыз өзүңүзгө буйрум насип кылсын, мырзаке. Кылык ишти ата буга салах иштамдан та кечеге өткөндөргө чейин Кудай рахмат сайыштайы жаннатсын. Кайыр эксан садакалаганыңыз туппа туура өткөндөрдү хак курматыга. Мындан буягы факат жакшылык күнгө насип кылсын. Улар узактан, жакындан келген меймандарыбыздын пай кадамы куттуу мубарак болсун, кажаке. Дайым келе бериңиздер. Биз күзөтүп тура беребиз. Ниет хасыл болсун. Тапканыңызга баракат. Кече, бүгүн 3 күндөн бери тикке туруп Аббас аканын башчылыгында, Жалал акамдын башчылыгында, Алиш акамдын кызмат кылган бурадарларыбыздын иштериге рываж берсин. Ырыскы насибасын гайыптан балансын. Тапканыга баракат, тапканыга баракат. Бисмиллахир Рахманир Рахим. Эй Раббана, атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Бирахматика.